Бүгүнкү өтө турган сабагыбыз кечээги жана мурдагы сабактардын улантысы. Кечээ эмне жөнүндө сабак өттүк? Жаңы. Бүгүн бир күнү Хазрат Абу Бакр Сиддик радиаллаху анху өзү баш болду. Хазрат Омар, Усман, Али, Анас ибн Малик, Абдулла ибн Омар жана башка 10 сахаба чогулуп отурган. Кокустан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам чыга келди дейбизге. Пайгамбардын колунда бир бутак шак курма бар эле. Анда жаңыдан бышкан курманын мөмөлөрү бар эле. Али какты демек. Пайгамбар аны колуна алып, бирден үзүп жеп атты. Бизди көрө калды дагы мындай деди: «Инна минаш-шажари шажаратан ла ясқуту варакуха ва иннаха маталул муслим. فأخبروني فحدثوني ما هي». Пайгамбар бизге карап туруп, дарактардын ичинен бир дарак бар. Эч качан анын жалбырагы саргарып, шамалга уюлуп түшпөйт. Бирок канча бийик өскөн сайын ошончо ийилип турат. Ошол мусулманга окшош. Ошонун сыпаты мусулманга окшош, жана мусулман муминге окшош. Эгер билсең, ошол кайсы дарак, айткылачы деди. Пайгамбар ушундай деди. Улуу сахабалар Абу Бакырдан баштап андан кийинкилердин баардыгы чөлдө төө минип, төө кайтарып, сапарга чыгып, кербен менен жүргөн сахабалардын баардыгы чөлдөгү дарактардын атын атай башташты. Мынау я Расулалла, бир дарак атын. Пайгамбар жок, ал эмес деди. Баары айтып атат. Эч ким таппады. Аягында сахабалар таппаппыз. Эгер мүмкүн болсо, өзүңүз айтсаңыз деди. Пайгамбар айтты: ал курма дарак деди. Ал курманы мен колдо турат деди. Абдулла ибн Омар, Хазрат Омардын баласы Абдулла бул мажлисте болгон. Ал сахабалардын эң жашы, болгон 15 жашта жашы. Атасы менен мечиттен чыгып жатып, Хазрат Омар келип, ата, пайгамбар ошол суроону бергенде мен курма дейин дедим. Хазрат Омар айтты: а эмнеге ошону айта салбады? А сиздер турсаңыздар, Хазрат Абу Бакр улуу сахаба болсо, озуп айткан жокмун да, сактап. Бак ошол айтсам жакшы болмок. Сенин ошондо пайгамбардын суроосуна жооп берип, мына ушул деп айтып коюшуң мага мынау нерселерди артыгак турат деп, мен сен менен сыймыктанбакмын да деп, дарысын тактап койду. Бул дарак. Даракты эмнеге курма даракты пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам муминге, мусулманга окшотуп жатат? Экөөнүн окшоштугу бир топ жерде бири бирине жакын экен. Курма дарагынын тамыры аябай терең кетет дагы, сууну бир ичкенде аябай көп ичет. Ал бир суу ичкенден кийин өзүнүн астын көлгөтүп, көлөгө кылып тура берет. Сөңгөгү да аябай катуу болот. Жалбырактары ийилип турат. Муминдин да ошондой тамыры болот. Муминдин тамыры бар. Ал жерге аябай бекем казылган. Ал эмне десе, ыйманы. Сөңгөгү аябай түз өскөн, өтө бекем. Андай сөңгөк эч жерде табылбайт. Ал эмне десе, беш убакыт намаз. Курманын да мөмөлөрү болот, бутактары. Муминдин да кадимкидей бутактары, шактары болот, жасаган жакшы иштери жана башка мыкты амалдары. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Мәтәлул муъмин мәтәлун нахла. Ма ахазта минха мин шайин нафаак." Муъмин курма дарагына окшош. Курмадан кайсынысын алып жесең, баарыңыздарга пайдасын берет. Зыян тийбейт эч качан. Курма ошондой мөмө. Мыкты мөмө. Анын дагы ичиндеги, курма мөмөсүнүн ичиндеги бүт баардык калориялар өзүнө камтыган. Бирок бир эле жери, курма баардык жерде өсө бербейт. Азыр алып келсең, өспөйт бул жерде, болбойт, өшүгүп кетет. Ысык жерибиз бар да деп өзүбүз таңган. Же Кытайдын чыгыш жагы, же дагы бир Иранга барып эксе, өсөт, мөмө берет, бирок Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнүн жинтик камтанган жери мекениндегидей болгон мөмө бере албайт. Өссө дагы же мөмө бере албайт. Мөмө берсе дагы, андай даамды бере албайт. Куду ошол сыяктуу муминге дагы Аллах, инсанга дагы Аллах Таала ыйманды тандап берет. Баардык адам эле муминдик даражага чыга бербейт, ыйманы тереңдеп кете бербейт. Аллах Таала байлыкты сүйгөн бендесине да берет, сүйбөгөн бендесине да берет. Мисалы, мына карагыла, намаз окубай жүргөндөрдүн деле, намаз окуп жүргөндөрдөн мыкты жашагандар бар, жашагандар бар. Мусулмандарга караганда кафирлердин жашоосу бир алдага жогорулар. Бирок Аллах ыйманды сүйгөн бендесине гана берет. Ошондуктан ушу Аллахтын тандоосунан илешип, жүрөгүбүзгө ыйман үрөн чачылып калган шүгүр кылгыла. Курма ушундай бир мөмө, анын кайсынысын алсаң, сага пайдасын берет. Демек, мумин ушундай инсан болуш керек, каерге барбасын пайдасын бере турган. Учурашса деле пайдасын бере берет, урушса деле пайдасын бере берет. Мумин урушканда дагы насаат менен урушат, эч качан мунафикке окшоп чектен ашык уят сөзү менен тилденбейт. Муминдин урушканы Куран жаттап калган, намаз окуп калган, хажга барып калган, балам Куран жаттап калсын деп урушат экен. Бизде андай урушпайт да. Бизде урушканда эле баягы оюбуздан 5-6 баланы берип албасак, ичимдик сөз, уят сөздөр. Демек, мумин сүйлөгөндө дагы, урушканда дагы пайдалуу сөз менен сүйлөйт экен, пайдалуу сөз менен урушат. Курма. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам курмалардын ичинен бир курманы мактады: ажуа. Ким ажуаны күнүнө эртең менен ач карын 7 жесе, 7 күн катарынан жесе, 7де, ага Пайгамбарыбыз айтат, ага уу да таасир этпейт, көз да тийбейт, сыйкыр да өтпөйт деп атат. Кара, ушундай курма бар, ага курт да түшпөйт, курт да жебейт аны. Курманын бир касиети: курманы жегенде так жеш керек. 1ден 1, 3, 5, 7, 9, 11 кылып жеш керек. Жүк жей турган болсо, 2ден, 4дөн, 6дан, 8ден жей турган болсо, анда ал өзүнүн тескери зыян бере баштайт. Жүк жеген инсан сөзсүз түрдө кант диабетинен ооруп калат. Ушундай касиети бар. Ким аны так жей турган болсо, жада калса кант диабетинен ооруган, сахарный диабетинен ооруган киши дагы курманы фейитти так жей турган болсо, 3дөн, 5тен жей турган болсо, Аллах Таала ага кант диабетин алып таштайт. Субханаллах. Финик дарагы, курма дарагы бир жерге эгилет, мөмө бербейт, жөн эле өстүрүп көп берет. Бир жерге эгилет, ал мөмө берет. Мумин ушундай. Мумин өзү үчүн жашаган мумин бар, өзгө үчүн жашаган мумин бар. Өзү үчүн жашаган мумин намазын окуйт, орозосун тутат, бирок башка бирөөлөргө пайда жеткире албайт. Ал мөмө бере албаган курма сыяктуу, жөн эле башка бир жерге кирип калган. Мөмө берген курма, ал башкаларга пайдасын жеткизбейт. Мумин намазын окуйт, бирөөнү да окутат, орозо тутат, бирөөнү да орозого чакырат, өзү жаман иштен тыйылат, башка бирөөнү тыялат. Эгерде силер курма дарагына жакшылап назар салсаңар, курма дарагы бир эле кичинекей бутак жасап, чогул өсөт, аябай чогулуп мөмө берет. Бир эле башы 5-6 килограмм бериши мүмкүн. Бул эмнени? Муминдер, мусулмандар, силер бир туугансыңар, чогуу болгула, бир бутакта деп аткан. Ал канчалык көп жеп өссө деле, баары бир ал бутактарын ылдый карап. Бул эмне десе, канчалык ибадатта, канчалык илимде жаныңдагыдан жогору болсоң деле, баары бир текебериңди сындыргын дагы, Аллах үчүн өзүңдү төмөн ал. Кара, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам муминди, мусулманды жөн жерден башка нерсени өткөндө жаңгырга, анан балага окшоштурду. Бүгүнкү сабакта Пайгамбар алейхи муминди жана мусулманды курма дарагы. Курма, анын 80 000 түрү бар. Муминдин да ошончо түрү бар. Бир мумин бар намазы менен, бир мумин бар сөзү менен, бир мумин бар иши менен, бир мумин бар кийими менен, бир мумин бар такыбалыгы менен, ушинтип таанылып болот. Бирок баардыгы эле бир мумин да. Аллах Таала баардыгыбызды ошондой муминдик даражага жеткизсин. Мумин деген ал сөөгүнөн бери, тамырынан бери, канынан бери Аллахтын бир жана бар экенине шек күмөнсүз ыйман келтирген инсан айтат. Аллах Таала баардыгыбызды муминдердин сапына кошсун. Амин. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله.